Su boyunca mına ötkün haptalarda bizde su az bolup oşol ele içici suunun probleması özüňer gördüňer şar boyunca masele jaralıp birok hazırkı günü mınaki suga tusu dagı bizde tartış bolçu. Hazırkı günü 800 litre mına alarçadan ele gelip atat, bir kupka jakın suuga çeyin gelip atat. Hazırkı günü mınaki bizdin бактарыбыз, газондорубуз, жашыл зоналарыбыз кенен суу алып атышат. Мөңгүлөр эрип, мөңгү суусу дагы биздин дарыяларыбызды сууга толтуруп атат. Анын бир бөлүгүнүн мына келип атканынын ошол суунун көлөмүнүн жакшы жагын биз мына бүгүн көрүп атабыз. Бул суу азыр Ленин районунун зоналарын суугарылып атат, парк скверлерин. Ушул эле суу бир бөлүгү Ынтымак паркына барат. Андан дагы ылдыйраак түшүп Ататүрк паркына дагы барат. Ошо Ататүрк, Ынтымак парктарын суу суугарылат ошол суулар. Жана Аламиддин суусу менен Дайрасанов жана Байтик Батыр парктары суугарылат. Ошо менен ылдый-ылдый түшүп башка парк скверлерибизден ушул нымдуулукту өзүнө алат. Күнү эртең менен таң атпай бир келесиң, кечинде келип кетесиз. Анткени ушул биринчиден келип аткан, кирип аткан суунун көлөмүн текшергенге алыстабай эле 2 жума мурун бияк суу жок болчу, мына 10 күн мурун эле. 10 күн мурун суу жок болуп, нымдуулук жок болуп, анан азыр болсо нымдуулук пайда болду. Ушинтип деңгээли көтөрүлө берсе эле биздин насостордун кубаттуулугу бийиктеп, мисалы 8400'ten азыр 8720, 8780'ге көтөрүлдү. Акырын акырын өз кубаттуулугун кошо баштады. Демек ошол күн ысып турган кез пайдасын тийиптир да? Албетте да, мөңгүлөр эрип, мөңгүдөн түшкөн аларчада суунун көлөмү көбөйүп, Аламиддинде көбөйүп, ошолордон суунун кубатурасынын бир бөлүгү бияка да келип, буга чейин кургап калды да. Кургап калып, дарыялардан суу жок, бизге да суу келбей калган. Суу келбегенде эле могу ушул бассейн эле 3 күндө кургап түшүп калды. Ылдый түшүп кетет да, сиңип кетет.